Я Алла, пенделердин жүрөктөрү катып калган, я Алла. Анткени алар өлүмдү унутуп калган, я Алла. Өлүмдү унутуп калган, анткени алар дүйнөнү ушунчалык жакшы көрүп калган, я Алла. Дүйнөнү ушунчалык жакшы көрүп калган. Ай, Алла. Аллахтан коркобуз дейт, ал жалган, я Алла. Я Алла, Аллахтан корком дейт, ал жалган, я Алла. Эгер чын болсо, мынчалык күнөө кылбайт эле, я Алла. Эгер чын болсо, я Алла, мынчалык бири бирин душман тутпайт эле, я Алла. Я Алла, баргын дедиң, мен келдим, я Алла. Айткын дедиң, буларга айтып бердим, я Алла. Бирок мен туура жолго баштай албаймын, я Алла. Ушул менин элим, я Алла. Ушулар менин бир туугандарым, агаларым, аталарым, инилерим, я Алла. Я Алла, баардыгыбыздын ортобузга ынтымак, достук, биримдик бергин, я Алла. Я Алла, биз үчүн пайгамбарыбыз ыйлап ыйлап дуа кылды, я Алла. Үммөтүм, үммөтүм, мен бир туугандарымды көргүм келет деди, я Алла. Я Алла, үммөт бүгүнкү күнү самандай чачылып жатат, я Алла. Я Алла, я Алла, пайгамбарыбыз үммөтүм, үммөтүм деп ыйлады эле. Бир туугандарымды көргүм келет деди эле, я Алла. Я Алла, ар бирөөбүздү дин мээнетине кабыл кылгын, я Алла. Я Алла, адашкандарды туура жолго баштоого бизди себепчи кылгын, я Алла. Я Алла, я Алла, пайгамбарыбыз үммөтү келген максатын унутуп калды, я Алла. Ошондуктан мусулман өзүнүн жеген тамагы, ичкен ашы, минген машинасы менен мактанып калды, я Алла. Ал эми кафыр, ал эми еврей мусулмандын кызы менен мактанып калды, я Алла. Я Алла, бүгүнкү күнү мумин мусулман жоготкон акчасын издеп калды, я Алла. Ал эми жоготкон кызын издебей калды, я Алла. Я Алла, бүгүнкү күнү мусулман кылган күнөөсү менен мактанып калды, я Алла. Суранам сенден, я Алла, өзүң кечиргин, я Алла. Я Алла, суранам сенден, я Алла. Ушул менин элим, бир туугандарым, агаларым, мусулмандарым, я Алла. Я Алла, бүт баардык мусулманды дозок отунан азат кылгын, я Алла. Я Алла, дозок элинен азат кылгын, я Алла. Я Алла, дозокто чачтарынан асылган, пешенесине кафыр деп жазылган душмандардан сакта, я Алла. Я Алла, сахабалардан кандай ыраазы болгон болсоң, я Алла, ар бир мусулмандан ошондой ыраазы болгон, я Алла. Я Алла, суранам сенден, я Алла. Ар бирөөбүз, я Алла, ар бир мусулман үчүн дозок эшиги жабылган бойдон калсынчы, я Алла. Ар бир мусулман үчүн бейиш эшиги ачылган бойдон калсынчы, я Алла. Ар бир мусулман үчүн, я Алла, шайтан кишенделген бойдон калсынчы, я Алла. Я Алла, ар бир мусулман орозодо кандай ибадат кылса, орозо чыккандан кийин дал ошондой ибадат кылсынчы, я Алла. Ар бир мусулман ынтымак, махабат, биримдикте болсунчу, я Алла. Я Алла, мусулмандын үстүнөн күлгөн, я Алла, мусулманды шылдың кылган, мусулманды кордогон кафырларды өзүңө тапшырдык, я Алла. Алардын тагдырында иман болсо, иман бер, я Алла. Иман жок болсо, өзүң алып кетчи, я Алла. Биз ушундай алсызбыз, биз ушундай күчсүзбүз, биз ушундай жеткен күнөөкөрбүз, өзүң кечиргин, я Алла. اللهم صل وسلم على نبينا محمد.